Пайgambarыбыздан кийин Абу Бакр радиаллаху анху кызы Hazret Айша энебизден сурады радиаллаху анха. Пайgambarыбыздын ушундай жасаган бир иши бар беле? Мен жасабаган. Айтты, бар эле деди. Базарда бир көзү көр, сокур бир жөөт бар, ошого күндө тамак алып барат эле деди. Жасап бер мага да ошондой тамак деди. Алып барса бир 60 жаштан өтүп калган бир аксакал кечке чейин адамдардан акча сурабайт экен. Пайgambarыбызды жамандайт экен. Кечке чейин базардын ортосунда отуруп алып, ал ата менен баланы бөлгөн, адамдарды динсиз кылган, ал мындай ушундай билими жок деп пайgambarыбызды жамандайт экен. Кечке чейин. Абу Бакр радиаллаху келип учурашат. Учурашканда сен кимсиң деп сураганда айтат, сага күндө бирөө тамак алып келе беле дейт. Ооба дейт. Келе бер десе тамакты оозуна салганда айтат, жок, айт сен кимсиң дейт. Сен мага күндө тамак алып келген адам эмессиң дейт. Анын колу жумшак эле дейт. Ал менин тишим жоктукту билет эле, тамакты мага чайнап берет эле дейт. Ошондо Hazret Abu Bakr radiyallahu anhu айтат, сен жамандап аткан адам ошол дейт.